Ассаламу алейкум, кыргыз элим! Турнир тууралуу айтсак, жакшы, чемпионат жакшы өтүп атат. Нарын элине, Нарын федерациясына рахмат, Алла ыраазы болсун. Жакшы уюштуруп, жакшы деңгээлде өтүп атат. Биз кубанычтабыз ушул жерге келип, оюн көргөзүп, ойноп атканыбызга. Ат майдандын жоктугу кыйынчылык жаратат бекен, айта эле? Негизи кыйынчылык жаратат экен. Жер шарты боюнча жакшы жерге жайгаштырышыптыр. Бияка эми баягы аттуу баштуу өйдө жактан болобу, каяктан болот, ат майдан керек экен да биякачы. Негизи ат майдан болсо, сонун эле болот го деген ойдомун да. Ысык Көл курама командасын өзүңүз колго алып, жетектеп келиптирсиз. Буга чейин Мурас командасын жетектедиңиз эле. Курамды кандай түздүңүз, аттарды кандай чогулттуңуз, ошолор тууралуу дагы кеп кылалы. Эми бул курам боюнча айтсак, курам боюнча балдарыбыз жакшы, жакшы эле тандап, жакшы эле балдарыбызды алдык. Өйдө жакта ойноп жүргөн, оюн көрүп жүргөн балдарыбызды алдык. Ат жак маселесин айтсак, аттар көлдө жакшы жакшы аттар бар. Сөзүнүн ачыгын айтканда, ортонун аттары, мисалы үчүн, ошол аттарды берген жок да бизге. Ат жагы маселе жаратты. Көлдүн намысы үчүн деп бардык, барсак дагы намыс эмне экенин деп бербей койгон адамдарыбыз көп болду. Ат жагынан аксадык. Мына намыс менен ойногондо полный голдун баарын, алты голдун баарын тең ортодон алып барып эле салып атышты. Биздин аттарыбыз, бир да атыбыз ортодогу аттарга тете келген жок да, алы да жеткен жок биздин аттарыбыздынчы. Нападенияга ойногон, защитага ойногон аттарыбыз жакшы аттарыбыз болуп атты, бирок алар деле жардам бере алган жок да. Балдардын күчү менен ушул оюнга келдик да, могу төртүнчү орунга ээ болдук, кудай буюрса. Балдарыбыздын күчү менен, аттарыбыздын күчү жеткен жок. Даярдык жакшы эле болду, бирок ат маселеси болуп калды. Ошо биздин көлдүк байкелер угуп атышат болуш керек, көрүп атат болуш керек, билбейм, эми бизге бербей койду да. Чынын айтканда, жакшы ой максат менен келгенбиз, бирок ат маселеси болуп калды да бул жакта. Алдыга жакшы пландарды коюп келдиңиз эле да ушул көк бөрү жаатына. Кудай Ишке ашырууга мүмкүнчүлүктөр түзүлчүдөйбү? Кудай буюрса, эми ал жагына акырындык менен кадам коюп баштадык. Кудай буюрса, кийинки жылкы Ноорузга, кудай буюрса, жакшы ой максат менен жакшы деңгээлде аттанабыз го деп ойлойм. Ноорузга жакшы даярдыктарды көрөбүз го деп ойлоп атам. Эми бизде азыр район арасындагы оюндарды, турнирлерди уюштуруп атканбыз. Кудай буюрса, могу чемпионаттар өтсө, ошол жактан район арасындагы оюндарды уюштуруп, жакшы жакшы оюнчуларды тандаганга аракет кылабыз. Ой максатыбыз, эми кадамды алыс таштаганбыз, ой максатыбыз жакшы эле. Бир жагынан ошол ат маселеси болуп атат. Балдарыбыз жакшы болгондугуна байланыштуу оюн жүрүп атат да. Кудай буюрса, эмдиги жылы оюн көргөзөбүз го деген ойдомун. Жакшы аттарды алып келип, аттарды жакшы толуктап, дагы бир такшалсак өзүбүз дагы, биз дагы жаңы келбедикпи, кудай буюрса. Ийгилик каалайбыз анда сиздин ишиңизге, колдоочулар көп болсун. Кийинки жылы да жакшы даярдыктар менен келиңиздер. Жаштар чемпионаты алдыда, жаштар чемпионатына да өзүңүз алып барасызбы? Ооба, жаштар чемпионатына да, кудай буюрса, Таласта боло турган оюнга өзүм алып барам, аякты да өзүм жетектеп алып барам, кудай буюрса. Жаштарды да колдон келишинче аттары менен, район арасында ойноп жүргөн оюнчуларыбыз бар, чоң оюн талаасына чыккан бир эки оюнчубуз бар, ошолорду алып алып, эми кудайым өзү буйруп турган оюн болуп аткандан кийин барып оюн көргөзүп келели деп атабыз. Баягы көлдөн команда келбей калды, көлдөн оюнчулар жок дегиздирбей, баягы жоктон эле көлдүн намысы үчүн барып, намыска бекем туруп, намысты коргоп келели деген ойдобуз. Жакында Балдардын Таласка дагы чыгабыз. оюнуна өсүш болот да. Ооба, кудай буюрса, ошо балдардын баарын толуктап атабыз. Эртең, бүгүн бул жактан кетсек эле, эртең барып тренировкабыз жаштардыкы, эртең ошо тренировкага барабыз, балдарды дагы көрөбүз. Жаштардын даярдыгына киришесиздер. Ооба, кудай буюрса. Ийгилик каалайбыз анда. Рахмат, алла ыраазы болсун. Нарын элине чоң рахмат чынындап. Русланга, баягы могу федерацияга чоң рахмат чынында, алла ыраазы болсун. Бизди жакшы, чоң, жакшы деңгээлде тосуп алды. Биз жашаган үйдүн ээси да байке, рахмат, ал жагы да өзү коноктоп, коюн союп, бул жагынан жакшы коноктоду. Биз чынында рахмат, алла ыраазы болсун, миң мертебе ыраазымын. Бизге көлгө барса, ар дайым эшик ачык. Биз дагы жакшы деңгээлде тосуп алганга аракет кылабыз.